Ошто кара алтын 7 сом 50 тыйындан сатылып жатат. Өткөн жылга салыштырмалуу кара алтындын баасы 1 сомго кымбат. Жарандар аба ырайынын басымы төмөндөп, тынымсыз жааган жамгырдан улам көмүр алууга киришкен. Сатуучулардын айтымында 3 күндөн бери алармандардын саны өскөн. Ошо көмүрдү биз эм алып сатабыз. Үстүнө тыйын коюп, анан кийин ошо элдер келип алып кетип атышат. Эми бардык нерселер кымбатчылык болуп, элдер эм эле каптап алып атышат. Эм бир тана 500 кило кылып эм чөнтөгүнө карап алып атышат. Каптамай ошо көп алганы 1 тана, 2 тана, 500 кило ошондой алып атышат. Бексултан Кубанычбек уулу үй бүлөсү менен жаңыдан бөлүнүп, өз алдынча түтүн булатып келе жатат. Токтоосуз жамгырдан улам көмүр алууга келген. Кара алтындын наркы 7,5 сом экенин билип, килограммдап гана алууну туура көрдү. 7 сом тыйын болсо нормально. Неге дегенде 8 сом болсо кымбат. Мен мисалы үчүн мага оор келет ачык эле. Анан 7 сом эл тыйын нормально. Көмүр деле эм жаман жакшысын билбейм эми. Бул жаман, бул жакшы десең деле болмойт. Бардыгы эле бирдей эле көмүр. Эми көмүр кымбаттайт да. Себеби былтыркы баалар быйылка салыштырмалуу жогору. Неге дегенде бир эле көмүр эмес да, бардык нерсе көп кымбаттады да. Ош шаардык мэриясы 15 жерге көмүр сатуучу пункттарды ачты. Жергиликтүү бийлик бул жылы да арзан наркта кара отунду сатууну көздөп жатат. Мындан сырткары демирчилер менен да сүйлөшүп, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө көмүр берилерин айтып жатышат. Одон сырткары азыр биз дагы бир Араб Катар фонд менен сүйлөшүп атабыз. Где-то 500 тонна аны акысыз таркатуу боюнча көмүрдүчү. Бул биздин 7 мап бар. 7 мапта ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөр анан баягы жылда бизде берип жүргөн билебиз чындап баягы көмүргө муктаж акчасы жокторго 500 тонна 234 токтомдун негизинде өлкөнүн бардык аймагында социалдык көмүр базалары уюштурулуп анда элдин капчыгына ыңгайлуу 3 сомдон 5,5 сомго чейин көмүрлөр сатылып жатат. Бул Сармогол карьеринин ирик көмүрү 5 сом 80 тыйындан сатылып жатыптыр. Ош облустук администрациясы болсо көмүрлөр 5,5 сомдон ашпайт деп ишендирген. Найрман айыл өкмөтүндө 3 жерге көмүр базасы ачылган. 2 сом 80 тыйынделген көмүр майда экенин көрүүгө болот. Мындан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам иретинде акысыз берип жатышыптыр. Ирик көмүрдөн 160 тонна түшүрүлүп 5 сом 80 тыйындан сатылып жатат. Эми 5,5 сомдон ашпайт деп берип атабыз, бирок мунун ичинде мына өзүңүздөр көрүп атпайсыңарбы? Эми чындын бардык нерсенин чындыгын айткан жакшы. 26 үй бүлөгө 1 тоннадан бекер берилип атат. Биз ал жагын эсептелбей атабыз да. Ошол менен эми баягы карап туруп, баягы калктын аярлуу катмандарына чындыгында булар карап туруп эле ошол Алланын ыраазычылыгы үчүн арзаныраак берип атат. Бирок мындай жөнөкөй алам деген өзүбүздүн тургундарга, жашоо шарты жакшыраак тургундарга ошо 5 сом 80 тыйындан сатылып атабыз. Азыр эми мына күн жыл болгонго азыр пока талаптар эми болуп атат да. Эми кышка даярдыгын көрүп атат, анан кийин эртең кар түшкөндө дагы талаптар көбөйөт да. Эми биз болушунча ушул айыл башчылардан анан баягы whatsapp группалардан айтып аракеттерди кылып атабыз да. Ушул жерде көмүр бар. Ош облустук администрациясы ар жыл сайын арзан баада көмүр базаларын уюштурат. Быйыл 56 жерге көмүр базалары ачылган. Кара алтын бел алма, сары могол, мурдаш, кожо келин, өзгөн көмүр кендеринен алынып келет. Баасы болсо 2 сом 80 тыйындан 5 сом 50 тыйынга чейин сатылууда дешти. Мындан сырткары бул нарк кыш ичи сакталат деп убадалашууда. Бирок Нариман айыл өкмөтүндө 5 сом 80 тыйындан сатылып жатканынан кабарсыз калышкан өңдөнөт. Буюрса кармалат. Былтыркы баа 5 сомдон ашкан эмес. Быйыл жанагы күйүүчү майлардын кымбатташын эсебинен бир аз кошулду. Бирок 5,5 сомдон ашырганга болот. Муну жанагы антимонополия менен биргеликте эсептешип алар ушундай беришти, 5,5 сомдон ашырганга болот деген беришти. Бирок мына коммерциялык багытта иштеп аткан жанагы базаларга биз кириш албайбыз. Ал жерде баалар 8 сомго чейин чыгып атат. Ош облусунун аймагында 22 көмүр карьери бар. Учурда алардын 15 ишмердүүлүк жүргүзүүдө. Эсиңиздерде болсо, өткөн жылы көмүрдүн баасы кымбат болуп, монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги туруктуу баа коюп берген болчу. Андан ашырып саткан жактарга чара көрүп, айыппул салган учурлар да кездешкен. Нургелди Каныбек уулу, Асылбек Турдалиев, Бейтарап, Ош облусу.